Достор, бул сабакта 22-нчи HTML CSS боюнча сабакта берилген практикалык тапшырманын жообун карап өтөбүз. Бул жерде сиздер ID-лер менен же болбосо класстар менен иштегенди практика кылышыңыздар керек болчу. Бизде ушундай афоризмдер берилген, достор. Ушул HTML код. Ал жакта кайсы бир ойчулдун сөздөрү жазылган. Биздин учурда ошол 3 цитата экен. Бул Джалалдин Руминин сөздөрүнө тиешелүү экен. Анан бизде ар бир мисалы афоризмы H2, андан кийин pre тегинин ичине ушул цитатаны жазып турабыз. Анан pre тегине биз ID-лерди берип турабыз. First, андан кийин class деген маанисин aphorisms деп берип турабыз. Андан кийин H3 экен, андан кийинки тегибиз P теги экен. Башкача айтканда бардыгынын тегтери ар кандай экен, бирок биздин жыйынтыкта алардын ошол 3 цитатанын размерлери, шрифттеринин өлчөмдөрү бирдей экен да. Анан биз буга кандай ыкма менен жеттик, достор? Эң биринчи кезекте биздин башка максатыбыз биринчи мына ID менен белгиленген биринчи цитатаны кызыл түскө боёйт экенбиз. Аны ошол хэштег first деп туруп, ошол стилди жазганда экинчи саптагы андай жыйынтыкка жеткенбиз. Андан кийин экинчи саптагы сөздү биз жашылга боюшубуз керек экен. Аны ошол хэштег second деп ошол ID селекторуна кайрылып, 6-чы саптагы стиль менен color green деген менен ушул абалга жетет экенбиз. Андан кийин 3-чүнү болсо биз ошол эле сыяктуу эле хэштег third деген ID менен кайрылып, color blue деген менен көк түскө боёт экенбиз. Ушул жерде белгиленген third, second, first дегендердин бардыгы ID катары берилген, достор. Биз ID-ге кайрылганда дайыма хэштег белгисин астыга жазат экенбиз. Андан кийин, достор, бардык афоризмдерге тиешелүү болгон жалпы сыпат бар. Ал сиздер байкап тургандай эле бардыгынын шрифтинин өлчөмү бирдей. Анга жетиш үчүн биз класс селекторун колдонобуз дагы. Башкача айтканда классты биз бир нече элементке бирдей класстагы аталышты берип, ошол аркылуу бир нече элементти бир стиль менен стилдей алат экенбиз. Бул жакта биз чекит белгиси менен ошол класска кайрылдык. Башкача айтканда ушул 3 элементке. Ал жакка font size 20 пиксель деп бардыгынын шрифтинин өлчөмүн бирдей кылдык дагы, алардын font stylын курсивке айландырып койдук. Андан кийин, достор, H4 теги ошол бойдон эле калат, астыдагы автордун аталышы. Кыскасы, бул тапшырманы ушундай жол менен чечишиңиздер керек болчу.